Сиздер Машина Kg каналын көрүп жатасыздар. Биз Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан адаттагыдай эле өзүбүздүн көрсөтүүлөрүбүздү баштадык. Жалпы ушул момун мусулмандарга ыйык Рамазан айыңыздар менен куттуктаймын. Кармап аткан орозоңуздарды Алла Таалам кабыл кылсын демекчимин. Бүгүн 18 апрель 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Азыр ушул бул видеобуз жалаң гана Портер унааларын камтыйт. Портер 1, Портер 2, свежий келгендерин дагы сөз тартканга аракет жасайбыз. Могу Портер 1ден баштайлы анда. Нарашка бар, 1999, объему 2,4, баасы 450 000 дедиңизби? 450 000 сом. Машина Kg турбайбы? Машина Kg каналы. Так, бул жакта дагы бир Портер 1, нарашка көрүнбөйт. Мынандай өзүнүн самодельный багажник жасалган экен кабинанын үстүндө. 2003, 540 000 сом. Айтмакчы, унаалар бул апта аябай көп чыгыптыр. Мына адам басканга деле мындай жол деле калбай калыптыр баардык тарабынан эле. Бул жерде мындай бус туруп калыптыр, ушуну көрсөтүп коелу. Сапог бортовой, 1990, объему 3, 420 000 сом, 208 модель экен. Портер 1, нарашка бар, 1996, 400 000 сом айтылыш баасы. Порттун ичи. Так, салонду дагы көрсөтүп кое берели. Мынакей салон. Салон. Портер 1, нарашка бар дейт ээси, бирок жанында жок экен, кошуп берет экен. 2001, объему 2,6, 480 000 сом. Порттун ичи. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2001, баасы 500 000 сом. Машина Kg канал. Портер канчада атасыңар? 500бү? 600. 2003, объему 2,6, нарашка бар. Бунда да кабинанын үстүндө багажниги бар. 600 000 сомдук мына Портер. Портер 1, нарашка бар. 2001, объему 2,5, 575 000 сом. Мына жабылып турат. Канча деп атасыздар Портерди? Төрт канча? 450? 650. Портер 2, 126 CRDI. 650 000 сом. 2009, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Так, бул жакта баасы жазылган эмес экен. Так, өзү негизи мына байкаганыңыздардай ушу баасын жазып койсо, биздин ишибизге дагы өз жөнөкөй эле көрүп аткан адамдар дагы жакшы болот эле. Бул жакта мындайки баалашып атышат экен. Портер 1ди. Кол алышып бир суммага келишет окшойт. Так. Канча деп атасыздар Портерди? 450 000. 1998. Нарашка бар. Салам алейкум. Канча деп атасыздар? Машина Kg каналы. Бул жактагылар калыбай атышат, тартпай эле коюңуз деп атат. Кээ биркилер ушундай, биздин ишибиз деле мындай жеңил эмес. Баардыгы эле кучак жайып тосуп алгыдай деген. Мына эми негизги катар тарапка өтүп кете берели. Ал жактан дагы ушул бааларын көрсөтүп кетем. Айрыкча көбүнчөсү. Портер 2 свежий келгендерин тартабыз. Портер 1 нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар, декоративный защитный дуга, 2001, объему 2,5. 550 миң, а? 500ге беребиз. 500 миң сомго бере берем деп атат. Пробеги канчаны көрсөтүп атат? 160. 165 441, а? Так. Портер 1, нарашка бар. 2420 миң сом кеми бар дейт ээси. Портер 2 будка муздаткыч менен, Корея, 2007, объему 2,5. 650 миң сом деп атат. Портер 1. 1999, объему 2,5, 440 миң сом. Урматтуу көрүүчүлөр, мындай биздин видео архивибизге кирип, 3 жыл, 3,5 жыл мурдагы дагы баалар кандай болгон унаалардын, ошолорду да кызыгып көрүп койсоңуздар болот. Канчага өстү ушундай, канча убакытта, ошону билип аласыздар. Могу Портер 1ге кайрылалы. 1999, объему 2,6, 490 миң сом. Так, арка тарабында көрсөтөлү. Аба ырайы мындай жагымдуу температурада, плюс 23 градусту көрсөтүп атат. Күн бүркөлүп турат. Портер 1ди канча деп атасыз? 550. 550 миң сом. Нарашка бар. Ишин көрсөтөйүн. Так, салону. Портер 1, дубль кабина. Ошо дубль кабинаны комментарийде сураган көрүүчүлөргө, 2003, объему 2,6. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Пробеги 345 138 километр. 580 миң сом деп атат. Портер 2, 133 CRDI. Кореядан келгенде 3 ай болуптур. 2017. Так. 850 миң, а, баасы. Нарашка жокпу? Жок экен. Дагы бир Портер 2, 133 CRDI, 2020 сентябрь айында келген дейт ээси. 2014. Так. Ээсинин байланыш номерлери жакшы көрүнбөй атса, озекиде айтып коеюн. 550 55 99 85. Салон көрсөтүп болду. Мультируль бар экен, а? Кондиционер, печка, аукс, айпод разъемдору, подогрев сидений, подогрев руля, күзгүлөрүн дагы обогревтери бар. Так, баасы 700 канча эле? 720. 720 миң сом. Пробеги канчаны көрсөтүп атат? Ну, примерно канча? 488? 448. Жакшы. 448 миң километр. Дагы бир свежий келген Портер 2, 2 апта болду дейт оформление кылганыбызга. Нарашка коюлган. 133 CRDI, 2015. Нарашка коюлуптур. Мында дагы мультируль, разъемдор бар, подогревтери бар, рулунда дагы кожаный экен. Мынакей, 4,3 километр көрсөтүп атат, расход окшойт ошол. Жакшы. Коробка алты ступка механикада. Пробегин деле көрүп коелучу. Так, бул жагынан которобузбу? Мынакей, пробеги 194 841 километр көрсөтүп атат. Баасын канча дедиңер эле? 830 000 сом. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2001, 650 000 сом. Бортунун ичи, салону спальный менен, пробеги 268 802 километр көрсөтүп атат. Дагы бир жакшы абалда Портер 1, 2003, бул да 650 000 сом экен. Так, салонун көрсөтөйүн. Кожасы эми жаңы тигилген. Отургучтардын пробеги 379 105 километр. Дагы бир свежий келген Портер 2, бир айча болуп калды дейт. Келгенде оформление болгондо 2 апта эле болду, а? 2 жума болуптур. Дубль кабина, 133 CRDI, 2017, ээсинин байланыш номери 559 01 43 44. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы. Коробка автомат, отургучтары деле заводской өзүнүн жиптеринде тигилген. Жарака көчкөн жерлери жок. Бир гана мындай краска болгондору бар экен, а? Коробка автомат дедик, кондиционер, печка, мультируль, ошол эле жылытуу системалары бар. Күзгүлөрүндө эле жок экен. Электро күзгү. Пробеги канча болуп калды эле? 86 000. Аз го? 86 000 дейт. В принципе, эчтеке деле кылган эмес окшойсуңар, а? Келген боюнча эле полировка эле болуптур. Калган жагынан эч нерсе кылынбаптыр. Баасы 850 000 беле? 850 000 сом кеми бар дейт. Дагы бир Портер 2, 133 CRDI. Дубль кабина эмес экен, жок, жөнөкөй. 2016, коробка автомат. Нарашка жок, а? Так, салон көрсөтүп коеюн. Кондиционер, печка, мультируль эмес. 800 000 сомбу? 800 000 кеми бар дейт. Портер 2, 133 CRDI. Келгенине бир айдан өтүп калды дейт ээси. 2017, объемы 2,6. Так, мына ээсинин байланыш номери 553 09 70 00. Дөңгөлөктөр, протекторлору жакшы. Мына борттун ичи, тиндикелери дагы мына байкаганыңыздардай тегиз оюлган, мынандай серьезный чыйылган жерлери деле көрүнбөйт. Так, коробка автомат экен, а? Так, подогрев сидений бар экен, кондиционер, печка, пробеги 169 966 километр, антизанос. Жакшы. Баасы 800 канча эле? 850 000 кеми бар дейт. Жакшы. Kia Bongo 3. Кагазында Портер 2 деп жок, башка бул, 2018 жылы туурабы, калган 2017. Объемы 2,5, телефон номерлери туура, а? 2017 Kia Bongo 3, мынакей өзүнүн эле немесинде жазылып турат. Так. Келгенинде канча болду дедиң эле? Бир айдай болуптур. Салону мультируль, так, кондиционер, печка, климатта эмес экен деген, электроскладывание күзгүлөрү бар, обогрев менен кошо, жанында пушалкалар жакшы. Приборный панели мынандай жана рулю кожаный, обогрев менен кошо отуруштары дагы, жылытуу системалары бар. Могу видеорегистратор эмеспи? Жок, арканы көрсөтөт. Арканы көрсөтөт экен. Камера заднего вида дагы бар экен да, ошол аркылуу задний видтен көрүнөт экен. Жакшы. Пробеги канча болуп калды эле? 12 000. 12 000 аз го. Мына чындыгында 12 000 жок, 121 462 километр экен. 12 000 эмес, 122 000. Баасы канча болду эле? Баасы 12 000 доллар. 12 000 доллар. Жакшы. Портер 2, 133 CRDI. Кыргызстанга алып келгенде 2 айдай болуп калыптыр. Так, нарашка коюлган, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2017, объему 2,5, 850 000 сом. Борттун ичи. Так, салонда көрсөтүп коелу. Кондиционер, печка, коробка алты ступка механика, мультируль эмес. Отургучтардын жана күзгүлөрүнүн жылытуу системалары бар. Пробеги канчаны көрсөтүп аткан? 191 000 километр. Портер 2, 133 CRDI, дубль кабина, тамдын үстүндө багажниги бар, кабинанын үстүндө багажниги. Бир айдай болуп калды дейт Кыргызстанга алып келгенине. 2017, ээсинин байланыш номери 556 96 77 07. Дөңгөлөктөрү жакшы, алтоо тең протекторлору жакшы эле абалда. Отургучтары мынакей жылы жаңырактарда дагы эки түстөгү комбинированный кожада болуп калган. Мультируль, климаты эки, бир зоналуу мындай электронный монохромный дисплейде жакшы, антизанос, USB, iPod, AUX разъемдору бар, электро күзгүлөр, жылытуу системасы жок экен, бирок рулю менен отургучтарында бар. Жакшы. Мына күзгүлөрүндө дагы повторитель поворота бар. Пробеги канча болуп калган? 84 000 километр деп атат. Баасы 950 000би? 950 000 сом. Мына ушун менен, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү портерлерге болгон видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайк баса электер басып коюуну сөзсүз унутпай басып коюңуздар. Жана комментарий да калтырыңыздар. Аянбастан эң негизгиси лайк басыңыздар. Буну менен сиздер биздин каналыбызды колдоп кубаттаган болосуздар жана башка видеолорубузда көрүңүздөр.